Айыл чарбасына колдоо көрсөтүү долбоорунун алкагында жалпы 6 миллиард 200 миллион сом 7100 дыйкан ээлерине берилген. Насыя берүүдө эң негизги багыт өсүмдүк өстүрүү, мал чарбачылыгы жана кайра иштетүү тармактарына берилет. Айыл чарбасынын каржылоо долбоору республикабызда 2013 жылдан бери ишке ашырылып келе жатат. Ушул мөөнөттүн аралыгында республиканын дыйкан чарбаларына, фермер чарбаларына жана башка айыл чарба жүргүзүүчү ишкерлерине бардыгы болуп 9 жылдын ичинде бардыгы болуп 46,16 миллиард сомдук каражат 112 миң адамга каржы кардарларга берилди да ал эми быйыл үстүзөгү жылы айыл чарбасынын каржылуу 10 долбоору ишке ашырылып жатат. То есть уже деловых плодов будет меньше, но это будет оптимальное количество, которое только товарный, только ликвидный будет оставаться. Ал эми Айыл банк ачык акционердик коомуна мамлекеттен 2 миллиард 280 миллиард сом каралган. Мунун негизинде аталган банк тарабынан дыйкандар 6% менен насыя ала алышат. Бул долбоор 2013 жылдан бери иш алып барып келет. Каралган сумма белгиленген өлчөмдө аталган тармактарга бөлүнүп берилди. Быйыл бизге 2 миллиард 280 миллион сом каражат беришибиз керек. Бул жерден 50% мындайча айтканда 1 миллиард 140 миллион сомун биз мал багытында берип атабыз, мал өстүрүү багытында берип атабыз. 500 миллион сомду биз жер иштетүү багытына бөлдүк, андан тышкары 640 миллион сомду биз айыл чарба продукциясын кайра иштетүү тармагына жумшап кредиттерди берип атабыз. Бүгүнкү күндө мал чарбасына бөлүнгөн акчаны биз 94,3% бардыгын дыйкандарга берип бүттүк. Мындайча айтканда 1864 дыйканыбыз кредиттерди алды. Жер иштетүү боюнча айтып кетсек, бизде 1088 дыйканыбыз. Белгилей кетсек, өлкөдө расмий статистика боюнча жалпысынан 450 миң дыйкан бар. Ал эми айыл чарбаны колдоо долбоору учурда уланууда. Жеңилдетилген насыя дыйкандардын ишине зор салым кошуп, алгылыктуу жыйынтыктар күтүлүүдө. Айдай Ташыбекова, Келдибек Уланбеков, СТВ.